Demi biz urmattuu bir tuugandar түз эфирге орун беребиз. Биздин телефон номерибиз 0312 68 06 06. Ошондой эле биздин WhatsApp номерларыбыз 0552 68 06 06. Ошондой эле бизди Марал FM'din Facebook баракчасынан жана 24 TV'dan түз эфирден көрө аласыздар. Жана ошондой эле бизди Насат Медиадан дагы унутуп калдым атын Instagram'dan дагы бизди иншаалла көрсөңүздөр болот. Кудай таалам баарыбызга жакшылык берсин. Алгач угарман, кулак сизде. Кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Сүйлөңүз. Базарда иштейбиз да, анан бизге көпчүлүк кишилер келип, анан жанагындай мен сизге сага азыр клиент мага андан кийин жанагындай акчасын чыгарып бер, чотур чыгарып бер дешет да, ошол кандай болот сурайын деген. Негизи туура эле болот. Ага мурдадан сүйлөшүп коюш керек. Мага клиент алып келсең, сага мынча пайызын берем. Ал сизге деле пайда болот да. Ошого жараша баа коесуз деген сөз да, мисалы үчүнчү. Ооба. Анан эле бирөө келип алып турушун мен жиберген болчумун десе кыйын. Сен жибере турган өзүн жетелеп кел же бизге айтып калгандан кийин келе турган болот деш керек. Так болуш керек да, анан жөндөн жөнүнө келип, ушуну жибердим берем деп тыйдап кете берсе болбойт. Мурда айткан болушуңуз керек же телефон чалып жиберген болуш керек же өзү жетелеп келген болуш керек. Жетелеп келиш керек, айтып койгон болуш керек сизге. Айтор ортоңордо сен айып келген жоксуң, ал өзү эле келген деген уруш чыкпаш керек кийин. Кандайдыр бир жол менен ынтымакка келишиңер керек деген сөз. Түшүнүктүүбү? Рахмат. Рахмат, бактылуу болуңуз. Угарман, кулак сизде. Кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Аллах сизге өмүрүңүзгө береке берсин. Амин жалпыбызга. Намаз тууралуу бир эки суроом бар эле. Намаздан кийин зикир айтылат го. Ошол зикир фарз намаз менен сүннөттүн ортосунда айтылатпы же беш убакыт намаздан ар бир фарз намаздан кийин айтылатпы? Анан экинчиле суроом ушундай эле дагы, ошол зикирлер айтылгандан кийин аятул курси окулатпы же аятул курси окулуп анан зикир айтылатпы? Анан үчүнчү суроом, биз мынабы намаз окуп баштаганыма бир эки үч жыл болуп калды, беш убакыт окуп анан ушул сүрөлөрдү мына Мухтасар Илми Хал деген китептен жаттадым эле да, бул 44-чарын китеп экен. Анан бул жерде бирок жаттаганыбызда биз жакында эле бир дос кызыма айтып берсем, ал сен туура эмес айтат экенсиң, мындай немелериңди башынан жаттап чыгышың керек деп да, ошого мен кандай башынан эметишим керекпи? Ошо туура эмес деген кыз өзү оңдоп бере алабы экен окуганыңызды? Оңдоп берип атты. Мен мисалы кайсы бир сүрөнү окуганда ал башкачараак айтат экен, мен башкачараак айтат экен. Анда ошого оңдотуп алыңыз. Кайра жаттабай эле утур утур жолукканда оңдо оңдоп кете бериңиз. Оңдолгондон гана намаз кошуп окуңуз. Ошентиңиз үчүнчү суроо. Экинчи суроо, аятал курсун биринчи айтабы, зикирлерди биринчи, айырмасы жок. Бир алкактын ичинде кээде зикирлерди айтып аятал курсун окусаңыз болот, кээде аятал курсун окуп кийин зикир айтсаңыз болот. Бирок адатта зикир айтып кийин аятал курсун окуп жүрөбүз. Анан жанагы намаздан кийин зикирлер качан айтылат дегенде, мисалы үчүн багымдат намазында, ошондой эле асыр намазында, бул намаздардан кийин жанагыдай сүннөт намаз жок болгон себептен парздан кийин зикир айтабыз дагы. Бешим, андан кийин шам, куптан намаздарында сүннөт окуп алып туруп кийин зикир айтабыз. Ошол туура болот. Анткени Айша энебиздин хадиси бар, ошол пайгамбарыбыз алейхиссалам парз намаз бүткөндөн кийин астагфируллахал азим, астагфируллахал азим, астагфир الله العظيم اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام дегенден кийин дароо сүннөткө туруп кетет эле дейт. Демек сүннөт бар намаздарга дароо туруп сүннөттөн кийин зикир айткан жакшы болот. Негизинен башка бир Бухарида келген хадис келет, парздардан кийинки дуа кабыл болот деп, ошо сүннөттөн кийин айтса деле бул парздан кийин болот, парздан мурда болуп калбайт. Демек ошондой тартип туура болуп эсептелет. Эгерде кимдир бирөө ошо бешимден кийин да парздан кийин зикир кылса, анда бул адам сүннөткө амал кылган эмес болуп эсептелет. Валлаху алам бисаваб. Дагы бир угарман, угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Азике эки суроо. Айтыңыз. Өкмөт азыр мына счет ачты да, эми врачтарга жардам депчи. Ооба. Ошо зекет төгүп койсо койсо биздики өтөбү зекетке? Врачтардын эгерде ошол бардыгы эле бай эмес да,
Ошол жакырып алган врачтарга тийсе анда зекет өтөт. Анан бирок жанагыдай бай зекет бере турган врачтарга айлык болуп тийип калса зекет өтпөй калыш ыктымалы бар. Эми азыркы учурда ошол иштеп аткан дарыгерлердин деги эле бир байып кеткен өтө аз болгон себептен биз ойлойбуз зекет өтөт деп. Ошондуктан зекеттерди берсек болот деп эсептейт элем мен. Азыркы анда баягы лично врачтын колуна берсе ошондо өтөбү? Анда жакшы болот. Өтө жакшы болот. Азыркы экинчи суроо. Бирөө лотерейный билет белек катар берди да мага 5 оюн. Ошо азыр акча уткан болсом ошо меники өтөбү? Эми адал болобу ошо акча? Ошол лотерея билети өзү сатыла турган бекен, а сатып алып сизге белеке берди да? Сатып алып анан мага белеке берди. Жок, андан утканга болбойт. Эгерде кокустан утулуп калса акчаны калтырбаңыз, алып туруп мына ушул кайрымдуулук коргоо которуп коюш керек. Иштеткенге болбойт сизге. Негизи лотерея шарият боюнча жакшы эмес. Ага дагы, мага дагы адал болбойт. Адал болбойт, адал болбойт. Жазакылох. Рахмат, Аллах ыраазы болсун. Дагы бир угарман, угарман кулак сизде. Алло. Байланыш үзүлүп калды, кеде сүрдөп кетебиз. Дагы бир угарман, угарман кулак сизде. Биздин телефон номерлер 0312 68 0606 WhatsApp номерубуз 0552 68 0606. Угарман кулак сизде. Кулак сизде. Алло. Кулак сизде. Телевизорду басаңдатып койсоңуз. Алло. Баса айтып койдуңузбу? Жакшы. Жакшы, рахмат. Мен сизге берилген суроом бар эле. Мен дагы намаз окуйт элем, намаз окуп намаз окуп баштагандан күткөч эле эстей берем, эстей берем, көзүмөн жаш келет, эмне болуп калат. Эми ошол акыйкат жолго түшкөнүңүздүн белгиси, шайтан келип аракет кылат, ага болбой күрөшөсүз, ошентип барып барып жеңилгенде калып кетет. Ошо көзүмөн жаш аккан эмне көргөнү эстей берем. Ошо эстете берет шайтан. Телевизорду басаңдатып койсоңуз кайра көбөйтүп алдыңыз да. Ушуну суроо берейин дедим эле сизге. Ага маани бербеңиз, эстей берсеңиз, маани бербеңиз. Эстегенде ошол колуңуз байланып турганда оң колдун аркасы менен жабыңыз, колуңуз бош турганда сол колдун арты менен жаап, эстеген сайын кайрыланта бересиз. Эгер намаз сыртында болсо эстегенден кийин аузу биллахи минаш шайтан ражим деп айтып сол жака түкүрүп койсоңуз жакшы болот иншаа. Жок, ага маани бербеңиз. Көздөн аккан жаштан дары бузулбайт бир тууганым. Кудай намазыңызды кабыл кылсын. Ошентип эстеп атам деп намаз таштап коюбоңуз, э? Ал ошол ак менен каранын күрөшү ушундай болот. Рахмат сизге. Угарман кулак сизде. Алло, саламатсызбы? Кудайга шүгүр. Телевизорду басаңдаттыңызбы? Мен Чынанжан сиз эфирден көрүп көрөйүн деп. Телевизорду басаңдаттыңызбы? Өчүрөбүз сизди, өчүрөбүз сизди, өчүрдүк. Кийинки угарманды кабыл алабыз. Эгерде кимде ким телевизорду өчүрбөсө, басаңдатпаса, өчүрбөсө дагы сүйлөшүп аткан жана радиону басаңдатпаса дагы өчүргөнгө туура келет, анткени урматташ керек башкаларды. Угарман кулак сизде. Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Ден соолугуңуз жакшыбы? Кудай деп, кудайга шүгүр. Кече бир аз тумоолоп калдык, суук тийип калган. Эмне болгон? Жаңгыр эсе сүйүнүп жүрө берип. Бүгүн келдик кайра. Чогу азе. Сизге ден соолук каалайм. Рахмат жалпыбызга. Өзүңүз болсун. Жалпыбызга. Мен сизге бир суроом бар эле. Айтыңыз. Мен 90-жылы жылы апам кайтыш болгон. Инна лиллахи ва илейхи ражиун. Арты кайрылуу болсун. Ошондо мен апама кайтам да тайнемдер эстелик кылышкан да. Тосуп койгон тосмо менен. Ошондо кандай кылсак болот? Эме таш коюп сүрөтүн коюп айкел коюшканбы? Айкел коюшкан, аты фамилиясын жазышкан, кайсы жылы өлгөн, кайсы күндөрү ушулар жазышкан да. Эми бул жанагыдай элдер түшүнбөй турган оорураак маселе. Сиз жекече өзүңүз мага жолуксаңыз, кененгесиз отуруп сизге жакшы кеңеш бермекмин. Мен сиз менен кандай кылып байланышка чыгам? Мунагу карантин бүткөндөн кийин сиз менен байланышсак болот, макулбу? Ошондо мен сизге телефон берип мага келип кет деп айтам, же мен барып кетем сизге. Ошентип эле, рахмат, бактылуу болуңуз. Дагы бир угарман кулак сизде. Угарман. Алло. Кулак сизде, айтыңыз. Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Кечиресиз, мен эме жөнүндө суроо берейин дегем,
cin туралуу да. Жин? Болгон болсо суроо берсе. Берип көрчү, билсем айтайын. Мен байкем жүрөткөн болчуда мурда чыгарманын аракет кылганда болгон эле, азыр болсо кайра кармап баштады, анан сизден ошондой молдолордун номерин чалсакпы деп Жой мен түшүндүм, бир тууганым, бир тууганы түшүндүм, түшүндүм. Эгер ушундай болуп атса, мунагы ынтымак жаңы конушунда Жыргал Кары деген биздин досубуз бар. Ал кишинин колу көп бош эмес. Эми ошондой дагы ооругандарга азыр карантин уруксат берип атпайбы? Ошого барсаңыздар болот. Баха көчөсү менен барсаңыз да, ошол жерде мына Салымбеков деген биздин байыбыз бар. Жакшы байыбыз бар. Берсе дагы бай жакшы, бербесе да бай жакшы. Жесе дагы май жакшы, жебесе да май жакшы дейт. Ошол байыбыз салган жакшы мечитибиз, ошо мечитте имам Жыргал Карыга барсаңар, ошондон артыгын мен биле албайм чындыгында. Аллах ыраазы болсун. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ажыбат эки суроо бар. Айтыңыз. Биздин Нуржиит Кадырбеков жана Идрис Айтбаев деген агайларыбыз бар. Социалдык тармактардан ушулардын сабактарын угуп турсак болобу? Суроом биздин мен өзүм арабият китептерди жакшы көрөм. Алып Токомбаев, Алып Осмонов, Чыңгыз Айтматовдун ушул агайлар жазуучулардын китептерин окуп турсак болобу? Түшүнүктүү. Дагы сурооңуз барбы? Жок, жок. Нуржигит Кадырбеков, Идрис Айтбаев. Идрис Айтбаев англис тилчи мугалим, ошондой эле көп кырдуу маданияттын өкүлү. Нуржигит Кадырбеков окуп алган жери калган эмес, бул жагы Япония, тигил жагы Америкага чейин барып окуп келген ошол кыргыздын бычакка сап боло турган мыкты жигиттердин бири экөө тең. Негизи мына Түркияда же Египетте же Сауд Аравиясында, Пакистандын өзүндө бардык жерде ошол молдолордон сырткары ошол молдолор менен биргелип ушул теманы сүйлөгөн ислам маданиятын көтөрүп жүргөн ушундай бир интеллигент өкүлдөрү бар. Булар дайыма сүйлөйт. Кээде молдолор менен булардын ортосуна дагы мисалы үчүн кээде жаңжал чыгып кетчү мүмкүн, эгерде булар фатвага кирип кеткен учурда. Бирок мында фатва айтпастан ошол эле учурда жалпы ислам баалуулуктарын жеткирип сүйлөп аткан болсо эмне үчүн укпаш керек деген сөз. Анткени буларда ислам маданияты сөзсүз түрдө бар. Исламды мындай илим катары, мындай бир кесип катары окушпаганы менен бирок ошол исламдан көп нерсени окуп үйрөнүп билишкен. Демек жалпы маданият, ислам маданияты, ислам багыт тууралуу сүйлөгөнгө Мыктыбек Арстанбек, ошол Нуржигит Кадырбеков, Идрис Айтбаев жана башкалар сүйлөп атканды колдоо кыла турган маселе. Анан бирок жанагындай кээде мисалы үчүн жерээн болсо дегендей молдолор кээде сүйлөбөй же тартынып калган учурда ошол молдолор сүйлөй турган адистешкен сөз сүйлөй турган учурда киришип кете турган учурда буларга дагы сөзсүз түрдө эмне тыюу салынганга туура келет. Тыюу салынганда бул маселе андай эмес, мындайды оңдогонго туура келип турат. Болбосо окуса албетте окуса сонун жарашат. Анан экинчи маселе боюнча Чыңгыз Айтматов, ошондой эле Алыкул Осмонов, Алы Токомбаев жана башка биздин кыргыздын дөөшаларын албетте баардыгын окуш керек. Анан кээ бир учурда жанагындай Советтер Союзунун өзүнүн идеологиясын таасири калып калган же болбосо жеке инсан катарында өзүнүн бир баалуулуу катарында айткан пикирлерге балким биз кошула албашыбыз мүмкүн. Бирок баары урматтуу бир тууганым, чындыгында Курандан башка китептин баарында кемчилик болушу мүмкүн. Ошол өзүбүздүн ар бир окуган нерсени эле сиңирип албастан ошону ээлеп иргеп ала турган бир деңгээлге жете турган болсок анда бардык чыгармалар биз үчүн иншаалла пайдалуу болгон болуп мисалы үчүн эсептелет деп мен айтар элем. Бирок жанагындай уккандын бардыгын, көргөндүн бардыгын, окугандын бардыгын кабыл эле бере турган болсок анда жанагындай Айтматовдун бир жакшы сөзү бар да, ашказан мээден көрө акылдуураак. Ашказан дейт бузук тамакты жесе кусуп таштайт экен да, мээ бардыгын кабыл эле берет дейт. Көрдүңүзбү Айтматовдун сөзү кандай керемет сөз? Бул араб тилинен окуп анан кийин мен кыргызчасын таап көргөм. Ошол жанагыда ашказандай болгонго аракет кылышыбыз керек. Угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Азике, мен бир суроо берейин деп аттым эле. Бизде негизи жаштар ушундай салам беришет. Мен саламдашуу боюнча кээ биркилер ассаламу алейкум дейт, анан көпчүлүгү салам алейкум дейт. Анан мен аларга айтам да, силер салам алейкум эмес, ассаламу алейкум деп салам бергиле, салам алейкум деген сага өлүм болуп калс, өлүм болсун деп бир эмеде окуган элем да. Ошол ырасбы, ошол боюнча сурайын деген.
Al assalamu aleykum. Lısı çok cönle samu dese anda şunda ölüm degen mani de buluş ilgeri bir bulgun okuya. Hazır kuşurda assalamu aleykum anan salamun aleykum de uçuraşşat. Salamun aleykum degen Kur'an'ın karidin bir tekst var uçunda salamun ala deyip gelip. Birok oşol sünnet bulgun uçuraşu assalamu aleykum ve aleykumussalam. Esselamu aleykum ve aleykumusselam. Alemi selamun aleykum dele tura gelip birok degen toluk sünnet soğuna ve verit al dele tura. Selamu aleykum degen. Birok en tura esselamu aleykum. Anan esselamu aleykum degen albette bu tura mes bu sana ölüm bolsun degen mani de gelip kudayım saktasından giyin. Canağı da esselamu ala man ihtada ala man ittebal huda deyip selamu aytılgan. Bu canağı musulman musulman emesler aralaşıp kalganda bardığına selamu aytılganda buna yakında geçe bir o şol cariye kılıptır prezident Premier ministerge, müftiyge, hükümetge, deputatlarga, anan ulamalar töre, anan meni koşup koş, onun için de salam jürüt. Esselamu ala man ittebal huda, anan ve aleykümusselam ve rahmatullah barakatuh de. Ben oşol, bunda bir musulman, musulman emes koğumgo salam aytıp atkanda bir tasir kaltırıptır. Aytor salamın tertibi buna uşunda içe. Ugarman, kulak sizde. Kulak sizde. Ve aleykümusselam ve rahmatullah barakatuh. Tamam, sizden bir sürekli sorayım dedim ben. İyi. 6 yaşlar balalarınız var efendim. Kaça? 6. 6 yaşta balalar iyi. Aşağının operasyonuna kredit alıp yaşatsak bulalım. Cep olayı var ama daldığın için bir konusu çık. Rahmat. Başka bir tuğandar var mı yok balalar? Мындай урматтуу бир тууганым, кээде ошол жанагыдай кредит алып, анан ошо дарылатканга ден соолукка болот дешет кээ бир адамдар, болот дешет. Анан ошол алгандан кийин бирок ошону менен карызга батып кетип, баланын башка бир туугандары дагы оорукчан болуп, алар дагы каралып, атене дагы каралбай жүдөп кала турган учур дагы келип калышы мүмкүн. Бул убакта көп адам ден соолугу азырамдыкына караганда алдыга коюлат да. Анан кээ бир алымдар ден соолукка келгенде карап көрсө болот деген пикирди айтышат. Ana normatta bir tuğandır uşul ceride men geçe mınday bir internetten bir inilerivizden bir söz nukup kaldım. Mına deyit oru çıkkandan beri Kuday Taala'ga davattın deli umran deli kereye jok eken kereye jok turgay o Kuday'a degen sözdü. Oşul sırtta jürgen bizdin borduşları uzun bir aytı otat. Dem oşul umraçlar arkulu oru gelip kalıp davatçılar arkulu gelip kalıp demek Kuday Taala'ma bul davat umran gereği jok eken deyit. Kuday Taala'ma bizim okuatkan namazın deli acılıktın deli gereği jok. Kuday Kudaytalığa meni senin deli gereken yok. Bu bizge gerek mesele. Biz oşol Kudaydın kulçuluğun kılığı üçün oşol Kudaydın Kur'an-ı Kerim'deki Udu'u ila sabili rabbika Rabbundun Kudaydın yoluna davat kıl degen hükümün atkarıp davat kıl vatavaz. Elbette kemçilik etip kalışı mümkün, başka oluşu mümkün. Umra da hoşunda, acılık da hoşunda. Acılıkta Kuday üçün atkar kıla degen oşol Kudaydın özünün buyruğu var. Bürok Kudayım hiç kanday bizdin ibadatlarga, bizdin işçaralarga, başkalarga muhtajlığı yok. Balkin biz muhtaj biz oşol arkılı Kudaydın razı alıp beyişke gireviz günöden saktanıp tozoktan kutulavuz degen ümit menin. Demek oşol musulmanlarga gelip atkan sunuğunu görüyor öyle. Demek Kudayga jakpagan söz eken, demek Kudayga jakpayt eken de öyle olbaş gerek. Namaz okugan adamga kayra oşol çındık hakikatka jakınırak bulgan adamga sınav kayra gövürök gelet. Hakikaten alız adamga sınav kayra azırak gelet. Antken imanı gov adamga Kudayım gövürök sınav verip andan dağı biyerek makamatlarga biyerek taracağa jetkirgenin hareketinde ola turmatı bir tuğhan. Oşonduktan namaz okugan musulman gaje bir davat kılganga je umraga barganga je acılıkka barganga je bir sünnet menen jaşaganga sınoo gelbeyt. Anıkı bardığı anday bir günü gele janagada at janagaday may göl suu göl bolot degen söz emes urmattuu bir tuuganım. Musulmanga oorraak sınoo gelet. Ошону көтөрө билгенде Кудайым ыраазы болуп ага бейиштен жогорку даражаларды берет. Анан мусулмандардын ошол башына бираз проблема келип калса алардын карамап аткан дининин туура эмес экендигинен кабар бербейт. Ошол дааваттын туура эмес экендигинен кабар бербей турматты бир тууганым. Мына ошол түшүнүктү өтө туура түшүнүп алыш керек. Адам бираз отуруп жатып эле иш жок болуп калып алыста жүргөндө кээде бекерчи болуп калат да. Анан ушул кара отуруп эле ушул ушинтип айтсам туура Кудайга жаккан болсо анда мындай болбойт эле го деген анда урматтуу бир тууганым ал туура эмес болот. Анда көп адамдар улуу адамдар ооруп өлгөн, оорухандар бар, башка бар. Анда бул деле Кудайга жакпай калыптыр деген сөз болот. Жок андай эмес. Кудай Таалам сыноо катары ооруп эле сыркоо берет, ким кандай көтөрөт. Дүйнөнүн бардыгы сыноо менен. Кудай Таалам Кур'ан-ы Керим'de айтат, адам эмне үчүн жаралды десе, "Ва ма халактул жинна вал инса илля лиябудун", мен
insaniyatı cana cindi özüme ibadat kılığı için gana jarattım. İbadat bu sınav degen söz urmattı bir tuğanım. Demek gelgen sınavlardı adamda jaman göre jakşı göreti bilbeş gerek. Alemiz Kur'an-ı Kerim'de eğer de bir adamga göp ırıskı verip koysa al adam meni kudayım jakşı görüptür de oylu olsun deyit. Cana bir adamdan ırıskısın tarrak kılıp koysa meni kudayım jaman görüptür de oylu olsun deyit. Bir önü baylık verip, bir önü mansap verip, bir önü din soluk verip, bir önü sululuk verip, bir önü ululuk verip, bir önü kembağalçılık verip, bir önü oğru kesel verip, bir önü boyun kıska kılıp, bir önü jurnalistik kesip verip, bir önü moldoçuluk kesip verip, bir önü padışa kılıp, bir önü kayırçı kılıp sınay turmattı bir tuğan. Kimge kanday sınav verse, kuday talam tuğra götür alat, oşonun cıday alat deyip, oşoğa jaraşa veret. Anan biz göz karaşımızda jakşı eken, baylık eken, adamlar jakşı görüt degen nerseni verse, kudayga jakat adam eken deyip, anan oğru sür koyup koysa kudayga jakpagan eken deyip düşünbeş kerek. Mına oşul İslam akidası, İslam dünya tanımı, İslam filosofiyası boyunca düşünükö emes adamdın sözü. Demek kudayga, kuday bizdin davatıbızga, acılığıbızga, namazıbızga, orozuğuzga zekket muhtaç emes. Balkim oşol nerselerge biz muhtaçbız. Oşol arkulu biz kudaydın razılığına jetüügö arekettenebiz. Wallahu alem bissavab. Ugarman bar, ugarman kulak sizde. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaikum. Sizge bir soram bar ele. Kudayga şükür. Alını 4 ayında bak olgan. Anan deg ele oşo bak olgan baldar jönde aytpayım. Oşol 4 ayın 4 ayında alganda emizgen bir ojarım. Bir ojarım emizgen mi deyim? Anan 4 ayında alganmı? Kim bir ojarım emizgen mi? Apanız emizgen mi? Ejeniz emizgen mi? Emizgen jönelem ele. Үнүңүз жакшы угулуп айтат да сиздикичи? Биз 4 айда сумакта эле багылган эч ким эмискенбиз да? А, түшүнүктүү. Эми силердин ошо бир тууганыңардай жүрө берет да, бирок деген мурас маселесинде толук мурас ала албайт, анткени ал өзүңөрдүн эми биологиялык бир тууганыңар эмес, бирок баккаңчы соо ала бересиңер иншаалла. Жана багылган багылгандарга соо Албетте, жетим баккан сооп деген жакшы да, Пайгамбар алейхиссалам айтат. Жетимдин башын сылаган деген келип сылап коюп, сөткө түшүп кетип калган жанагындай немеге тартып коюп селфиге деген сөз эмес. Бул деген ошону карап, силерге окшоп багы өстүрүп, чоңойтуп, эрезеге жеткирсе, мени менен мына ушул эки манжа кандай жак жакын болсо мына ушундай бейиште мени менен бирге болот деген. Силердин баарыңарга ошол кызды багып алган үчүн ошол Пайгамбар менен бирге болуу насибеси күтүп турат иншаалла. Rahmat, baktılı olunuzlar. Dağı bir uğarman, uğarman kulak sizde. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuhu. Ve aleyküm esselam ve rahmatullahi ve barakatuhu. Kudaya şükür, rahmat, Allah razı olsun. Sizge bir sorum da. Aytınız. Nurgun bir hadis var edek ki, men üçün min yolu salavat açsa, değişti, köpetilmeyince öldürsün de. Usul salavatta sallallahu aleyhi ve sellem dile bolo usul kıskası salavat diye uzunra. Men usul hadiste estey albay turam. Kimdegi mana min jol salavat aysa kanday dediniz? Min jol salavat aysa beyiştegi ordu körsetilmeyince ölbeyt degen. Beyiştegi ordu körsetilmeyince ölbeyt degen. Usul kaysı kitaptan okuganıңыз kitaptin betin bile alasızbı? Iyık aylar cana kabul bolgon dualar dedim. Iyık aylar cana kabul bolgon dualar. Kaçıncı bette gen? 25. bette de. Bu oldu. Ben takta bayit berem sizge. Makul bu. Ustaz abi soruda. Aytınız. Men özü tahajjudda pasteyen okuyumun. Anam gündün akı geçimizde pasteyen oturup okum. Tılkı bu bir yeri var da şu. Kaçalı tahajjudda iyilat, suranıp, cebiri. Muhtaç benim necerdiğim solum için de kısım deyip çakşı deyip ana şu iyiliği için de kutu köp mıkın olanda şunu kanda yapıp hem iyiliğinde iyiliğin hareket kılınız hem iyiliği çıkmaz hem iyi degen o naraktan gelip anan dar öyle gözün yanan çıkalım 500 yıllık yoldan gelip hareket kılıverseniz bir ilgeri sizge hoşup püre sürap tur da takır ile Peygamber tüşkürmeye koydum dese sen de et 2 kilogram balıkta tuzlu kılıp kurutup cep su içmeye uktay deyiptir.
Таң атканга чейин Арслан Бабтын шаркыратмасы, Сары Челекти, Ысык Көлдү койчу, Арашанды, айта суунун баарын көрүп чыгып эрте менен келип айтыптыр. Кечиресиң, мен пайгамбар көрө суу көрүп чыктым деп. Анткени сен туздагансың, суздагансың, ошондуктан сен суу ичкин келди. Анын сыңарындай ушундай бир ашык махабат боло берсе, бир күн жанагыдай чыкпаган жер көздөн жаш чыгат иншааллах. Рахмат. Чыгат иншааллах. Рахмат. Тиги маалымат боюнча мен тактап айтып берем, канчалык деңгээлде хадис кандайды иншааллах. Угарман кулак сизде. Kulak sizde. Assalamualaikum Azike. Waalaikumassalam ve rahmatullah barakatuh. Ben üzül. Men ilgeri bir 10 yıl emrin Alaudu Mansur'un kotormasından. He? Akındık günü ödeyip oğukkan yerim barılı. Bir kısı sürüken esimde yok aldı. He? Uşanı taktayın dedin. Yekin sorum. He? Geçiriz. Na jurnalistler uşaka gıyvatka girevi girveydi. Hadi sen çalıyor şu. Yekin sorunuz bu la. Bu adı rahmat sizge. Akındık günü degende janagıday bir adamdardı şıldıңдап ушундай кылган günü. Бирок деген Имроил Кайс деген акын болгон, же болбосом пайгамбарыбыз убагында бир канча акындар болгон да, ошолор дагы төкмө акындары болгон. Эгерде мындай бир пафостук темаларды айтып, ата мекен, сүйүү, патриоттуулук темасында айткан болсо эч кандай зыяны тийбейт. Бул пайгамбарыбыз убагында болгон ушундайлардын бардыгы кийинде эле болгон. Мына азыркы мына биздин жеңиш Бек Алы Мырзабыз, жана башка акындарыбыз, Идрис Бай айтып өттүк. Булардын бардыгы эгерде ырдап аткан темалар жакшы болсо, эч кандайга мындай бир каршылык көрсөткөнгө болбойт. Ал туура эле маселе. Ошол жанагыдай туура эмес, мындай адамдарды шылдыңдап, ошондон бир маскаралап ыр жаза турган болсо туура эмес деген болуш керек деп ойлойм. Шейхтин айткан экинчи маселе, урматтуу бир тууганым, сиз журналисттер боюнча суроо бердиңиз. Албетте, журналистпи жөн бөкүн бардыгына бир дегерде сөз далил жок сүйлөп болжолушун айтып койсо анда албетте жаман болот. Илгери билесизби? Мен анда муфти элем ошол убакта, анан ошондо гезиттердин биринде ошол мен ооруп аткам, анан ооруп бир жерде ошондой бир чай ичип атсак, жанагындай стаканга сууларды куюп берген экен кадимкидей эле. Анан ошону чубак ажы ушинтип жанагы стакан менен арак ичип отурат дегенде бир маалыматты жазып чыгарышкан да. Мен ооруп жанагындай бир доктур делем, жанагындай давление өлчөгөн аппараттары менен жанында адамдар бар эле отурганда ошону тартып чыгарып анан мен гэске чалып айтсам эмне болуп турат анда мындай да антпек эле экинчи деп айтсам мени менен урушкан түрү бар бир журналисттин. Кийин жарып деле кеткен жери жок, бирок ошол гезит дагы жабылып кетти кийин кудай берип. Айтор ушундай маалымат чыккан бир ал кандай жерге маалымат чыккан ушундай чубага жүшүнтүп жанагыдай шарап ичип отурат деген маалымат сүрөтү менен чыгарышкан. Мен ооруп аткан учурда ушун чай ичип аткан жерден ошону чыгаргандыгы мындай бир ыңгайсыз болгон. Демек журналистпи башка айырмасы жок, бардыгын эле күнө урматтуу бир туугандай бир туугандар бирдей эле кете берет. Журналист башкабы ушундай бир туура эмес жака кете берет. Андан кийин эми биз мына WhatsApp суроолорго орун беребиз урматтуу бир туугандар. Кайыр суроо берекени качырат дейт. Азыркы учурда каражатым тартыш, бирок үй бүлө багуум керек. Келген жардамды алуу кайыр суроого кире, бул абал эмне кылуум керек? Бул ошол азык түлүгү бар болуп туруп кайыр сураганга, анан жок болсо же муктаж болсо алса болот. Айрыкча өзү келип бергенде бул сураганга кирбейт. Мына кечээ апабыз айтып ун алыңыз десе, жок садага анкетен 10 кг унум бар, анан калганы пенсиям келсе алып алам, жок башкага бер деп айтып аткан апаныкындай ыклас бар. Эгерде кимдеги муктаждыгы жок туруп ошол кайыр сураса, Кудай Таала мага жардылыктын, кембагалчылыктын жетимиш эшигин ачып коет деген. Ошондуктан колунда бар адамдар албаш керек. Муктаж болгондор алып кое берейин, анан эртең көрөбүз деп туруп үйүндө эки кабыны барларды унап аткандар бар, алар билип атабыз. Ошондой кылган туура эмес. Ал убакта жок башкаларга бер деп айтыш керек, урматтуу бир тууганым. Муну ошондо туура болот. Азыркы учурда жардам кылгандарды сындагандар көбөйдү. Шарият боюнча айтылган сындарды кандай кабыл алуу керек же жараткан деле эске алуу жетиштүүбү? Жараткан эске алуу жетиштүү. Ит жүрө берет, керуен жүрө берет. Эгерде адамдан айткан сынына карай турган болсо, анда мен таптакыр сүйлөбөшүм керек, таптакыр адамдарга багыт айтпашым керек, маселе айтпашым керек, кой деп сүйлөбөй олтуруп алышым керек. Жок, ага маани бербеш керек. Сиздин кылып аткан ишиңиз эшпат менен ташматка жагынайын деп эмес, балким жалгыз жаратканга жагынайын, Кудайдын ыраазыгын алайын, ушул адамдарга жакшылык кылып, ошол аркылуу бейишке барайын деген жакшы үмүт болгондон кийин ага маани бербеш керек.
Жанагыда кыргызда бир кеп бар, эрди кылсан сүрө кыл деген, ошол жакшылык кылып берип аткандар, ошол сындагандарга маани бербестен, аларга сүйлөбөстөн унчукпашты кыла бериш керек. Анан Кудай Таалам бардыгын көрүп билип турат. Сын ичин сыңар өтүгү майрык, өзү берген жардамды алат, же берген жардамды албайт, албаса дагы жардам бере албайт. Анан жардам бергенде сындай бергендер бар, аларга маани бербеш керек. Ит үрө берет, керген жүрө берет, кыргыз көчү көчүн улайт деп кете бериш керек. Устаз, мен Батырда турам. Шартка байланыштуу үй ээси бир айга акысыз жашата турган болду. Бирок бардык эле үй ээси андай эмес. Ушундай жагдайда жеңилдик берүүнүн соо боюнча айтып бериңизчи. Билесизби, Пайгамбарыбыз алейхиссалам көп хадистеринде келет дагы жанагыдай бирөөгө уюн убактылуу саап ичкенге бергендерге кандай соо айтылат да. Уйду бербейс, ага торпогондо эле бербейс, берес 2 ай саап ич деп туруп. 2 ай уйду багып жетелеп, сүтүн алып ичип, ошону менен балдарын торолтуп алат, ушул канчалык деңгээлде береке соо. Ошол сыяктуу эле мындай бир жакыр жашап аткан, муктаж болуп аткан, кыйналып аткан бир туугандарыбыз, урматтуу бир туугандар, ошол жанагыдай квартираларды бергендер колдон келсе бекер кылып, эгерде такыр бекер кылып албасаңыз, жеңилирээк кылып койсоңуз, анда өтө бир жакшы кылган болот элеңиз. Садака ошондой. Садака качан чыныгы муктаж адамдарга берилген садака, садака ал эми байларга берилип калса, бул садака эмес, бул жөн эле белек хадия болуп эсептелип кете берет. Ошондуктан мен дагы бир айтат элем, мына урматтуу бир тууганда, биринчи маселе ушул квартирантты барлар, квартиранттарыңарга этият кылгыла, алар менен таанышкыла. Алар деген ошол жыргап аткан квартирасы келген жери жок, демек кечиримдүү болуп, анан ошолордун квартирасын мүмкүнчүлүк болсо ала төлөй албай аткан болсо кечип жиберсеңиз, Кудайым дагы сиздин башка бир кемчиликтерди кечирет. Кимде ким кайсы бир мусулман бир туугандын ушул дүйнөдөгү кайсы бир кыйынчылыгынан чыгара турган болсо, Кудайым анын дүйнө жана ахиреттеги кыйынчылыгынан чыгарат деген. Баарыбызда кыйынчылык бар, бирок ошол кыйынчылыктардан чыгуунун жолу башка бирөөнү кыйынчылыктан чыгаруу болуп эсептелет. Анан сырткы урматтуу бир туугандар, муну алыс сапарга бар конок бол, ошол жерде конок бойдон калып кетип, үйүнө кайта албай калып, силердин үйүңөрдө аргасыздан конок болуп аткандар бар. Ошолорго дагы жанагыдай кашыңарды бүркөбөстөн, катуу сүйлөбөстөн, жиркибестен мамиле кылгыла. Балким ошондордо сиз болуп калышыңыз да мүмкүн эле, балким ооруп, балким өлүп деле калышыңыз мүмкүн эле. Демек Кудайымдын бергенде шүгүр айтып, ырыскы жанагыдай бут кирсе кошуло кут кирет деген ыр бар, билесиңер. Ошондой болуп алар менен кут кошулуп кирет. Ошондуктан ошол убактылуу жанагыдай туруп калган конокторду кагып силкпестен, жаш балдар болсо алардын көңүлүн оорутпастан жакшы мамиле кылгыла. Балким ошол балдар, ошол убактылуу коноктордон, мажбур болгон коноктордон бир күн болбосо бир күн, сиз эмес бүтүндөй эл алардын жарыгын көрүп, алардын көлөкөсүнө турар учур келип калар. Андан сырткы урматтуу бир туугандар, ошол кимдин колунан келип аткан болсо, ошол колунан келгендер, колунан келбегендерге материалдык, моралдык жардамдарын берүү дагы милдеттүү болуп эсептелет. Андан сырткары ар бирибиз экинчибизге милиция болушубуз керек. Жакын туруп алгандарды 2 метр аралыктан тургула деп, маска такпаган маска так деп, көчөгө чыкпа деп айтканга аракет кылсак, иншалла Кудай Таалам жакшылык берет. Дин соолук адамга берилген аманатпы? Кийин жараткан анын жообун бизден сурай. Мисалы, бөйрөгү жок, тишине кам көрбөгөндөр жооп берет. Ооба, тишине кам көрбөгөн курттатып алгандар, өпкө бөйрөк жүрөктөрүн оорутуп алгандар, шалакылык кылып, ден соолукка кам көрбөгөндөр кыяматта жооп берет. Бул аманат бардыгы. Инналлаха ямурукум ан туаддул аманати иля ахлиха деген аяттын мааниси, Кудайым силерге берген аманаттардын бардыгынан сурайт деген сөз түрдү. Көздү сурайт, тишти сурайт, кулакты сурайт, мурунду сурайт, ден соолуктун өзүн сурайт, ошого сөз түрдү маани бериш керек. Эгерде маани бербегендер кыяматта буга жооп берет. Андан кийинки биздин сурообуз бар экен, WhatsApp-тагы суроолор. Кыргызда кыздын маңдайына берсин дейт. Баарынан мурда бактысын тилейт. Шариятта буга кандай карылат? Кантип маңдайы жарык болууга болот? Эми маңдайына берсин дегени ошол бул ошо тагдырына жазсын деген сөз, урматтуу бир тууганым. Тагдырына жазылсын деген эле маани. Кыргыз ушунчалык деңгээлде бир көркөм сөздү, чевер сөздү эл болгон себептен анын сөзүнүн бардыгын словада карап түшүнүүгө болбойт. Аны угуп гана, билип гана түшүнүш керек. Кыздын маңдайына берсин деген баланын да маңдайына берсин, атененин маңдайына берсин, бардыгынын маңдайына берсин дегени тагдырына жакшылык жазсын деген сөз. Бул шариятта жакшылык менен карылат. Жакшылык тилөө, жакшылык каалоо биздин мойнубуздагы милдет болуп эсептелет.
Koşunan nakısı kanday bolot, koşunan nakısı urmatı bir tuğanım, adamdın ıymanın ölçü ettirgan, ölçü güç aparat de vaysak tuğra bolot. Yimdegim koşunasını jakşıman bile kılgan bolso, demek bul adamın ıymanı joğoru, bul Kuday Taala'ma işenet, kıyamattın bar eken işengen adam. Eğer de yimdegim tuğan koşular, koşusuna jakşemes mamile kılvatkan bolso, anda bul adam oşol ıymanı ötö biyigemez, ıymanı sus, fasık adamdan katarın. Balki namaz okuatkan boluşu mümkün, balki sakalı oluşu mümkün. Bürok uşul adam bari bir janagıday fasık adamların katarına koşulat. Koşunaga koldun gelişin jardan beriş gerek. Bilebiz kaysı koşunanın çakasında kançalık suusu var. Oşo kocaraşa koşunalarga jardan gömü kösözsök albette bu jakşılık bolup esepteled. Jaratkanga akarat keltiru degen kanday. Tağdırda jazılıp кийин иш кашкандагы нааразы болууда акаратка жатабы? Мисалы кар жааса нааразы болуу сыяктуу ал деле Аллахтын уруксаты менен жайыт го. Жаратканга акарат келтирүү деген биринчи ширк келтирүү, Кудайды тааныбай коюу, Кудайдан башкага сыйынуу жана Кудайга сыйынбай коюу деген сөз болот. Ал эми тагдырга нааразы болуу, кар жааганда нааразы болуу, жок, кар эми тилек кылуу деген сөз да, жамгыр жаап, кар жаабай турганда жакшы болмок деп, мында да бир жакшылык бар. Ал кардын кандай жакшылык бар экендигин балким билебиз, балким билбейбиз, бирок баары бир Кудайдын кылганда жакшылык бар, урматтуу бир тууганым. Учурдан пайдаланып, багбандардан сурап, интернеттен карагыла, мунагы жанагыдай гүлдөп бүткөн алмалар, өрүктөр макул, бирок жана гүлдөп, эми гүлдөп аткан өсүмдүктөр үшүп алып кетиши мүмкүн бүгүн, ошондуктан алардын кардын бутагында карларды силкип түшүрүп, анан түбүнө жана эски калган кашек чөптөрдү жагып түтөтүп койсоңор, ошол түтүн чыгып туруп жанагыларды эритет. Ошол илгертен бери азырга чейин ошол агрономдор ушундан башка жол айтыш элек, бардыгын парникке салыш кыйын, бирок түбүнө түтөткү кылып жанагыдай самандардан күйгүзүп, жалбырактардан күйгүзүп койсоңор, ушул күйүп түтөгөндө түтүн жылып барып жана бутактардын жанагыдай тоңгон жерлерин кетирип ошол түшүмдүн сакталып калышына себеп болот. Демек тезине интернет булактарын карап, ушул боюнча мына кечкирилек шамбол элек шамга чейин ошентип аракет кылып калсаңар, балким кайсы бир пайыз мөмөлөр сактап калганга Кудай Таалам жакшылык берет. Жана ошондой эле ушуну билгендер WhatsApp группалардан жиберип, интернет булактарынан жиберип, бирибизди бирибиз маалымдаштыра турган болсок, Абдулла Ташиевич мынакей, азыр сиздин доорууңуз келди, ушулардын баарын жеткириңиз. Иншаалла адамдардын түшүмдөрүн аз гана болсо дагы сактап калганга аракет кылсак, иншаалла жакшы болот. Дуа кылуунун жол жобосу жөнүндө айтып бересизби дейт. Чындыгында дуа ибадат, ибадаттын чучугу. Дуа өзү ибадат деген хадистер бар. Дуа кылганда биринчи кезекте адам ыхлас менен дуа кылуу керек, урматтуу бир тууганым. Болсо 5 болбосо 15 кылып көрө берем, болуп калса жакшы болот. Жок, андай эмес. Пайгамбар алейхиссалам айтты: "Али хуфи дуа", дуаны кайра-кайра дуа кылгыла жана менин дуам сөзсүз түрдө кабыл болот деген ниетте дуа кылгыла дейт. Ошондон дуа кылган адам сөзсүз түрдө чын ыхлас менен, чын ниет менен Кудай Таалама кайрылып жана сөзсүз түрдө болот деп жана кайра-кайра дуа кылуу керек. Дуанын башында бисмиллахир рахманир рахим деп бисмилла айтып, андан кийин анткени кимде ким бисмилла айтпаса ошол иш кесилген дейт. Андан кийин Аллах Таалага мактоо айтып альхамдулиллахи роббил аламин, Кудай Таалама чексиз мактоолор болсун. Кийин пайгамбар салават айтып Аллахумма салли ва саллим аля сейдина Мухаммад деп, андан кийин дубаны аткара турган болсо Кудай Таалам иншаалла дубаларды кабыл кылат. Анан кээде ошол дубаны кабыл кылганда Кудай Таалам биз сураган нерсени бербестен башка биз муктаж болгон нерсени берип коет, анан биз билбей калышыбыз мүмкүн. Анткени биз сурайбыз да, мисалы үчүн Кудайым мага курушка бер десек, Кудай Таалам бизге казан берип коет. Анткени ошол берген казанга биздин муктаждыгыбыз көбүрөөк, демек сурагандан башка нерсени берет. Кээде Кудай Таалам аны дагы муну дагы бербейт, бизге келе турган чоң жамандыктан сактап коет. Биз дуа кабыл болбо деген менен Кудайым дубаны кабыл, анткени жамандыктан сураныш керек эле, мунун бизге зарылы жок эле. Же болбосо Кудай Таалам саң ал дубаң кабыл кылат, анткени ансыз деле сенин жашооң жакшы, акыретке калтырып коет Кудай Таалам. Демек дуанын кабыл болушунун кабыл болуу формасы үч түрдө болот: кээде айтканыңа берет, кээде айтканыңан башканы берет, кээде аны бербейт, акыретке сенден сактап коет, же сага келе турган төртүнчүсү жамандыкты Кудай Таалам алдын ошол сенин дубаң менен алып коет деген маани келип чыгат. Жакшы күмөндө болуу же болбосо хуснузан кандай учурда кылынбайт, кээде жолдошума шектенип кетем дейт. Адамдардан хуснузан деген жакшы күмөндө бол, бул мабда, принцип. Бизде бардык мусулмандарга жакшы күмөндө болушубуз керек колдон келишинче. Анан жакшы күмөн болгонго болбой эле кыйшайып бараткан учурда бир далил башка биринеке болуп калган болсо, анда макул, анда ошону жараша аракет көрүш керек. Бирок жакшы күмөн кылууга мүмкүнчүлүк болсо эле жакшы күмөн кылуу милдеттүү болот. Имам Абу Ханифа рахимахуллах таала айтат: эгерде кайсы бир адамды бир сөз сүйлө, ошон 99%
kapır oldu de bırak bir ele payızı Müslümançılıkta oğup duran bolsa ben ana Müslüman de bilirlerim. Gördün mü? Abu Hanife kançalık cakşı gümün kılgandı, cakşı görgün adam bolgun. Demek biz dağı adamlarla hususunuzdan cakşı gümün kılganga hareket kılığımız gerek. Balan bir yaş on aylık. 2 yaşka yetpese emçeden çıkara versen bolo, keçkel emçegimdi kaktap, je oqat kıldırtpay, je jakşı tamak jebet, kündür tündür kaktayt aylanıp ketti deyt. Atene atası menen kengeşip turup, oşol 2 aydın içinde çıkan hareket kılgıla, antıken 2 yıl, 2 jarım jılda çıkarsa bolot degen mani gelip çıkat. Ugarmandarıbız bar, ugarman kulak sizde. Ugarman kulak sizde. Alo. Kulak sizde. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah razı olsun sizden şuçalık doktorları. Kıyalım olsun bu men. Allah teksi maktalar bakın. Hoş geldiniz. Rahmat. Sizden Allah razı olsun. Rahmat çalpuzdan. Men Atina katarı süre vereyim dedim. Men ukam baldardın atın. Atın ve manisin biliş gerek, düşünüş gerek deç. Oşoğu Sabina деген, мен менин чоң кызымдын атын Сабина деп койгонбуз. Сабина? Сабина. На ким коюп берген? Ошо чоң атасы, чоң энеси биргелешип эле тандап койгонбуз. Ага. Мен атты угуп жүрөм, бирок азыр маанисин биле албай турам, эсиме келбей турат. Китептен карап айтпасам жакшы болот эле. Чоң ата, чоң энеге демек жакшылат койгон болуш керек. Интернетке кирип көрсөңүз чыгат. Ушул аттарды маанис десеңиз, мусулманча аттарды маанис чыгат. Бул албетте бараттардын бири. Таппа койдук да интернеттен. Таппадыңар э? Таппа койдум. Мен унутпасам карап көрүнгө аракет кылам насип болсо иншалла. Рахмат. Андан кийин жанагындай тумарлар жөнүндө суроо берейин дегем. Жанагы Нина апанын тумары деп интернетте көп эле жазып жатат. Жок, жок, жок. Апанын тумары деген жок. Жок, кереги жок, кереги жок. Кереги жок. Үйдө Куран бар, жүрөктө Куран бар. Оюндар жөнүндө. Кандай оюн? Жанагы интернетте ойногон оюндар болот го. Мисал үчүн. Мен түшүнбөйм деле, мен көм боюнча ошондой оюндарды ойнойт да, жанагындай интернет пайдаланып алып атышмайбы. Атышмай жана башкалардыбы? Ооба. Күйөөңүз жаныңызда отурабы, жокпу? Жок, азырынча жок. Угабы жокпу айткан сөзүм азыр эми? Укпайт да. Бирок мен өзүм жеткиргенге аракет кылам. Айтыңыз, үйгө келгенде ойногондо сиз менен ойносун макулбу, аны менен ойнобосун? Ошо аялдар күйөөсү менен күйөө аялдар менен алек болгонго аракет кылыш керек дейт. Пайгамбардын осуятында бар. Үйлөнгөндө Жабрил Абдиллага да Жабрил Абдиллага. Сен өзүңө теңдешке үйлөн, ошонун көңүлүн ал, ошо менен эмне ошондой бир убакыт өткөргүлө дейт да. Анан Пайгамбар алейхиссаламдын сөзүндө келет. Эгерде бир адам өзүнүн аялы менен сүйлөшүп, анын көңүлүн көтөрүп эгер ошого ыктымалдуу болсо анан тапкыр ыркырабасан да кереги жок, кыйын болуп калат. Бирок ошого көнүп мындай бир аракет кылып аялы менен убакыт өткөрүп аткан болсо, мына ушул убакыт бош өткөрүүгө кетпейт деген осуяты бар да. Демек ар бир эркек аялына маани бериш керек. Эми азыр карантин күнүндө бардыгы эле бири менен бири, бирок ошол интернетке, компьютерге жана телефонго жашап алгандар бар. Аларды айтат элек, аялдын чыкла пропискадан үйүңөр башка жерде силердики, ал жерде эмес деп айтат элек. Оюн ойногон албетте мөөнөтү менен ойносо кумар кылбаса зыяны тийбейт, бирок деген кеч көшөгө кирип кеткен болсо анда ал жакшылык алып барбай турган маселе. Кудай таалам кыямат ошол нерседен сурайт. Рахмат. Бактылуу болуңуз, бактылуу болуңуз. Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Кудайга шүгүр, кудай деп. Өткөндө эмне кылып сурайлы алдык. Радион кичине жасап айткачмы? Ха, айттыңыз. Мен атаңыз полицияда эле жакшы болуп чыкты ба сизге? Атамбы? Атам. Ооба, атам азыр басып жүрөт, кудайга шүгүр, жакшы, жакшы. Абдрахманов Калдырбек ага өзү операция кылды. Атактуу хирургубуз ба, жана сотка менен операция кылган Жалал абад шаарында. Азыр кудайга шүгүр, доктурдун өмүрүн узун кылсын кудай таалам, ден соолугун чың кылсын жана көп адамдардын керегине жара берин кудайын насип кылып, анан Жалал абаддагы ошол оорукана жана кардиология аман эсен бүтүп кеткенди кудай насип кылсын деп тилек кылабыз. Рахмат сизге. Алла ыраазы болсун. Эң жакшы эме болуп кетсе эле болду азыр. Анан бүгүнкү сонун болду жанагы дары тууралычы. Анан бир эмнени сурап алсак болобу? Жанагы биздин бир тууганыбыз бар, чогуу иштешебиз да. Анан дары алганда мындай башка мас тартканда колун суулап турганын шапкасын алып анан мас тартып коет. Анан суунун баары шапкаңда калды го деп мен тамаша берем да. Шапкенин үстүнө жатабы? Кандай дейсиз? Шапкенин үстүнөмү же астынанбы? Жок,
Şapkanın altından bayağı kolunu suğulaydı, ana şapkasın karmaydı. Anam mağaz tartattı, anam kolunu suğulup şapkanımda kalıp kaldı, o da tamaşıla vereyim de. Şapkanın altı durduğunu su, kolunu suğulup anamı tartmaşıklı depçe. Anam o şavul turalı. Ya turalı ne güzel, antken şapkanı karmaganda, şapkaya mağaz tartkanı yetkılgan yeri yok da şol sebepten. Alemiz bir kolma şapkasın götürüp, ikinci kolma mağaz tartkanı lejaraya veredin daya kılıp. Haa, bolat he. Oo, va, jaray. Anam devre turalı acıkaya. Әбір туған ұстар алдағы ұсал, жаңағы қоншын жаптаған жа бір жайқы жұқаған аске келіп, үшіне мақсат қойыпты. Ай. Ағарда тамашы өстігі, мен-мені маскімді кешіп салырлы бір құры жұп салайшын, маскімді кешіне кешіп. Анан, ұсал туралыда ұсал ұсыған дай ұпал. Ем ал ұшал өзінші жаңағы наскеге мастарса болот дейді деген сөзді қарманса керек. Жаңа пайғамбар алейхиссаламнан хадистеріне байпаққа мастартқан деп келеді де, бірақ ал деген ошол пайғамбардың уағында байпақтар болған. Бұлар қалың байпақ болғанда бүгін жаңағы біз көрсетіп берген жаурат деп қоямыз. Мастартқанға жарақты болған қалың ата әдіс шешкен байпақтар бар, ошоларға болады. Анан біз киіп жүрген жаңағы не деген байпақтар бізде азыр илбірс деген болады, илгер азыр деген дағы бірнеке деген байпақтар бар. Ошол байпақтарға болбай жұқа байпақтарға. Қалың байпақ болу керек, шарттары сақталған. Жоқ аға, болбайт. Эми ошону болот деп көпчүлүгү жүрөт, а биз аны болбойт айтат элек. Элестетип көрүңүз. Пайгамбардын убагында байпакка мас тарткан деп мас тартып атат. Бул деген пайгамбардын убагында масы кандай болот деген бир аз ойлонуп көрүш керек да адамчы. Анан бүгүн капроң окшогон байпакка мас тартып берген, анда бул жакшы эмес болуп калат бир тууганым. Алла ыраазы болсун. Рахмат, бактылуу болуңуз. Кудайым жакшылыгы умат берсин. Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Кулак сизде. Уалейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Мен сизден бир нерсе сурайын дедим да, мына бир уулду, бир кызды болгом да. Анан ошого жана сөз жентектүү акыйка. Ошо уулга эки кой, кызга бир кой сойуп деп уулуп калган да. Ооба. Анан мен аларды аткара элекмин, ошону эми аткарсам болобу? Боло берет. Эми эле жанагындай бир айт күндөргө туштап туруп союп эл чыкырып бере бересиз, ичиңизден акыйка ниет кылып коесуз. Бөлүп бөлүп кылсаңыз боло берет. Рахмат. Рахмат. Дагы бир суроо берейин десем. Анан келинчегим азыр жети кичине уулумду, анан кызымды экөөнү тең эмизет да. Эмизет. Кандай экөөнү эмизет? Кызык. Неме? Сүтү кенен эле экөө тең эле тоет ошол. Чоң деле ошо эмизе берсе болот мисалы. Негизи биз ошону жакшы эме жообун биле албайм, бирок эмизбеген жакшы деп айтат элем. Эмизбеген жакшы деп айтат элем мен. Ага деген ден соолук, эгерде 2.5 өтүп кеткен болсо ага пайдап келбейт деле сүт. Кайра зыян болуп калышы мүмкүн. Чыгарыш керек анын чоңун. Ошентке рахмат, бактылуу болгула, урматтуу бир туугандар. Баарыңыздарга жакшылык каалайм. Убакыт бүтүп өттү да кетти. Кудайым жакшылык берсин. Колуңар дайыма 20 секундтан кем эмес убакытта ышкалап жакшылап жуугула. Ошондой эле көчө келгөпчө болгон жерге барбагыла. Эгерде дүкөнгө барып калсаңыз 2 метр аралык сактагыла, маска менен жүрүңүздөр. Ошондой эле чогуу болгон жерге барбастан үйдө олтурганын аракетинде болгула. Кудайым жакшылык умат берсин. Сактаган сактайын деген кудайым баары сактаган болсун. Эртең түз эфирден көрүшкөнгө чейин ассаламу алейкум. ورحمة الله وبركاته